Туугандар, сураныч, колонканы ачып коюңуздарчы, силерден сураныч. Мына үстүндө, фуранын үстүндөгүлөрчү. Фуранын үстүндөгүлөр, колонканы ачып коюңуздар, силерден сураныч. Кайсы колонканы? Алдыда барбы? Колонканы, балдар, ачып койгулачы. Бир жака жылдырып коюңчу, Мухаммед аға, колонканы алдырака жылдырып коюңуздар. Камчы жоголуптур, көргөндөр болсо берип койгула. Камчы жоголуптур. Нурлан таксыр, Нурлан таксыр. Сиз экөөбүз сакал коюп жүрөбүз да, ука. Таарынбагы, бетиңе айтам. Сенен суранып айткандан кийин элдин назарында эч качан калбагыла. Мен микрофондо кыйкырып атам. Сыйлап алгандан кийин кичине той ээсин сыйлап коюшубуз керек. Камчы ким таптап келип бергиле. Короче, ашырбайбыз, болду буягы. Бираз укпайсыңарбы, өзүңөрдөн көрүндү. Таксыр. Кандай камчы? Кандай камчы? Бул эмес, а? Мыначы? Чачтырып атасың экен. Тамаша кылып кетебиз го. Koç geldi. Koç geldi. Бир эки үч, бир эки үч. Тайга чыкты улак, кара аракет кыл, палбан. Nereye zaten nereye? Мына чыкты. Элдин астына, Адылжан. Бул Адыл сериалды болот. Болду, болду. КамАЗга чыгара бер, КамАЗга. Эдил, молодец. Эдил, эмне кашып берсең жараша берет. Адылга бере, бере. Эсе, бир тай дегенбиз мына Эдил палбан баракелде. Ашырсын. Шаш шашпай тургула. Адыл путуну ашырсын, анан бошотобуз. Адыл шашпай укам. Болду, эзи чыкпай тургула. Азыр Адыл алып келип, ушу элдин астыга таштап берет. Эмне атчандар 10 метр назад, назад 10 метр. Адыл нары чеке менен кеткен. Нары чеке менен кетти. Келет, Адыл келет азыр. Баракелде, баракелде. Тай дегенбиз, а? Ошо булакта Өзгөн районунун палбаны, ММАдин чемпиону Эдил Балбан! Омадың бердин укам, баракелде. Эми сууксуң, а, укам, а? Кичине, ат кимдики? Залкар Кыргызстан. А, болду. Астыда минген Залкар акесинин Феррат деген аты менен Эдил палбан бир тайга салды, өмүрүң берсин, Эдил. Ай баракелде. Эсеп жок, жок, жок. Улак чабылбайт, эсеп жок. Улак чабылбайт, улак сорун жок. Улак чабылбайт деп токтот, эй. Токтот. Кеша, мен келип бер тез, Кеша.